долларды четке кагып, 2017-жылы жогорку соттон толук акталып чыккан. Мурдагы башкы прокурор Аида Салянова Крим Төбөл Азиз Ботукаевди түрмөдөн мыйзамсыз бошотулушуна байланыштуу тергөөдө мурдагы президент Алмазбек Атамбаевге каршы көрсөтмө берген. Ал бул тууралуу бүгүн Азаттыкка билдирди. Мен каршы көрсөтмө бердим деп эсептейм. Мен өткөндө да айттым элем, детальдарын мен ачык айта албайм баарын. Бирок эгерде жалпылап айта турган болсом, ал киши көрсөтмө бергенин өзүнүн оозунан билем. Мен ошону айтып бердим. Бүгүн Бишкектин 1-майраңы сотунда Крим Төбөл Азиз Ботукаевдин абактан мыйзамсыз бошотулушу боюнча баштапкы соттук чыйын мурдагы президент Алмазбек Атамбаевсиз өтүп жатат. Түркия Кыргызстандык кыз-келиндерди депортациялады. Жергиликтүү Ихлас агенттиги билдиргендей, 14-октябрда Түркиянын Артюн аймагында полиция кызматкерлери атайын операция жүргүзүп, 10 өзбекстандык, 7 кыргызстандык жана 7 орусиялык кыз-келинди кармаган. Жалпысынан 33 чет өлкөлүк жаран Түркиядан депортацияланган. Аймактагы саламаттык сактоо бөлүмүнүн маалыматына караганда, 2018-жылы 261 чет өлкөлүк кыз-келин сойкулук пиренеси боюнча медициналык текшерүүдөн өтүп өлкөлөрүнө депортацияланган. Түркияда 30 миңден ашуун кыргызстандык жаран катталган, алардын басымдуу бөлүгү мыйзамсыз иштешери кабарланган. Рахмат. Соңку жаңылыктар менен Замира Кожобаева тааныштырды. Ушул жана башка кабарлар сайтыбызда дагы бар. Дареге Азаттык.org. Кыргызстандагы сот реформасынын жүрүшүндө жогорку кеңештин ролу кандай болду деген суроо кайрадан күн тартибине чыгууда. Сотторду тандоо, коррупциядан арылтуу, адилеттүүлүккө жетишүү, тиешелүү мыйзамдар менен камсыз кылуу максаттары ишке аштыбы? Сот системасын канткенде толук кандуу бийлик бутагына айландыра алабыз? Мына ушул жана башка суроолорго арай көз чарай берүүбүздөн жооп издейбиз. Талкууну Бакыт Орунбеков алып барат. Бакыт мырза, кеп кезек өзүңүздө. Рахмат. Саламатсыздарбы, урматтуу радио окуучулар. Бүгүнкү биздин талкуубузга жогорку кеңештин депутаты Курманкул Жолошев жана укук коргоочу Рита Карасартова катышмакчы. Эскерте кетсек, бул талкуубуз, бул долбоор Европа коопсуздук жана кызматташтык уюмунун колдоосу жана жарандык платформа коомдук фондусу менен өнөктөштүк иретинде чыгып жатат. Урматтуу эксперттер, менин биринчи суроом экөөңүздөргө тең бирдей болмокчу. Мына 2010-жылдан бери сот реформасы Кыргызстанда жүрүп келатат деп айтабыз. Ушунча убакыт өттү, анын кайсы бир жыйынтыктары, бир натыйжалар болдубу? Эгерде болбосо, анда ага эмне кедергисин тийгизди, же болбосо тоскоол болуп жатат? Урматтуу Курманкул мырза, сизден баштасак. Рахмат, саламатсыздарбы, урматтуу радио угармандар. Сот реформасы бул 2010-жылдан берки ошол убактагы реформанын эң бир негизги темасына айланган. Ошондон бери мына 9 жыл өттү. 9 жылда сиз берген суроого карата парламент кандай өзүнүн баягы ролун көрсөтө алды? Сот реформасынын жүргүзүүнүн алкагында 7 кодексти парламент кабыл алып берди. 7 кодексти. Ошол кодекстердин негизинде мына 19-жылдын 1-январынан баштап бардыгы толук ишке кирди. Бүгүн жаңы кодекстер менен иштеп жатабыз. Бул жогорку кеңештин мыйзам чыгаруучу орган катары сот реформасына кылган аракети да бул теоретикалык түрдө. Мыйзамды 7 кодексти кандай деңгээлде кабыл алды? Сапаттыбы, сапасызбы? Анын келечекте кандай ишке ашат, кандай таасир берет? Буну анализ кылдыбы? Бул өзүнчө маселе да. Бүгүнкү күндө 2010 биз кыялданган сот реформасын, сот бийлигин түзөбүз деген азырынча куру кыял гана бойдон, аракет бойдон калууда да. Кадамдар бар, реформа башталды, кодекстер иштеп атат. Бирок практикалык турда адилеттүү сот бийлигине жете алдыкпы? Адилеттүү сотту таңдай алдыкпы? Бул өзүнчө маселе да. Ошо биз кыялданган кыялдарга эмне үчүн жете албай атабыз? Эмне үчүн жарымына жете албайбыз? Ага эмне тоскоол болуп атат? Кандай факторлар? 2010-жылдагы сот реформасын жүргүзөбүз деген кыялдар, ойлор кызыкчылыктардан улам кээ бир жагынан чектелгендиги, ошол мыйзамдарды кабыл алууда кызыкчылыктардын басымдуулук кылгандыгы, сотту таңдоодо дагы тандоо кеңешинин туура эмес түзүлгөндүгү, мунун баардыгынын себептери да. Эртайм. Негизи баягы реформа башталып атканда кандай максатка жетүү керек дегенде, кайсы мамлекетте болбосун, ошо сот бийлиги көз карандысыздыкка жетиш керек да. Ал өзүнчө бийлик бутак, өзүнчө бийлик бутак болгондо да өзгөчө бийлик бутак. Сот
президентти да соттосо болот, депутаттар да соттосо болот. Ошон үчүн адилеттүүлүктү, акыйкаттуулукту ошол жерден издешет да. Анан негизи эмненин аркасы менен ушул көз карандысыздыкка жетет десе, 3 фактор бар экен да. Бул каржылоо жагынан, анан сотту ким сот кылып тандайт, анан сотту ким соттуктан кетирет деген 3 маселе бар экен да. Ушул жактан карай турган болсок, бир эле маселесине жана айтпадыңарбы, кандай жетишкендиктер бар десе, бир эле жетишкендиги бар. Бул жанагы финансылык жактан анча-мынча айлык стандартка маянalар көтөрдү. Айлык маяна эмес. Бул жерде мындай маселе бар да. Бюджет, жалпы мамлекеттик бюджеттин 2% ушу өзүнчө сот бийлигине кетиш керек деген норма бар. Биздики мурун 0,38 эле пайыз болчу. Азыр мыйзамга туура келтириш керек, тигинчи керек, мынчы керек деп атып 1%га жакындадык. 1% 0,38ге караганда бул 2,5 эсе көбүрөөк. Ошон үчүн бул да кандай кепилдик берди да. Но бирок жөнөкөй адамга ушул нерсе эмнеси менен таасир тийди деген маселеге кайрыла турган болсок, эмне үчүн көп кишилер нааразы сотко? Анткени себеби, мисалы, биз мурун сотко жөн эле кирип барчок. Соттук отурумдарга кирип барып эле байкоо жүргүзчүк. Соттордун акчасы көбөйгөн сайын алар турникет коюп койду, а жерге милиция отургузуп койду. Эми жөнөкөй жаран барып байкоо жүргүзөйүн десе, аны киргизбей да коет да. То есть бүгүнкү күндө биздин бир жагын маселени чечип, ушул финансы жактан булар жакшы камсыздалынып, керектүү маселелерди чечет десе, соттор эң мындай көйгөйүн бизден көрүшөт да, жарандык активисттерденчи. Ошон үчүн бизге мындай эмени эшигин жаап салган болуп атат да. А жанагы тандоо, анан сотту кетире турган маселе боюнча бул жерде бар аябай саясатташылган. Эң негизгиси жана экинчи сурооңор болот ба, эмне үчүн жете албайбыз деп. Анткени себеби ушул жерде ушу парламенттин ролу жөнүндө айтып аткандан кийин, парламентте ушу соттун эркиндиги, соттун өзүнчө бийлик экенин түшүнгөн кишилер аз. Көбүнчөсү ойлошот да, ушу сотту мен багындырып алсам, анда менин ишим алдыга жылат экен деп. Ошон үчүн жана кысым, телефондук укук муну чыгарып кой деген нерселер көп болот. И тандоодо дагы алар ойлойт да, эгер тандоо маселесин мен көбүрөөк чечсем, же кетирген маселесин биз көбүрөөк чечсек, анда сотко дагы биз мындай басым жасаганга мүмкүнчүлүк пайда болот деп. Ошентип отуруп, бүгүн мисалы ким сотторду тандайт дей турган болсо, ошолордун фамилиялары, ошол жерде ким отурганын эч ким деле айтып бере албайт. А мыйзамда ал жерге жазылып турган жарандык коомдун өкүлдөрү, мурунку соттор, ошол жерге кимдер келиш керек болчу? Ушу эл жактан аябай ишенимге ээ болгон кишилер. Ошондой кишилерди парламент тандап берсе, бүгүн биз баланча отурат ал жерде, түкүнчө отурат. Алар кантип ушундай жаман ишке барсын, ушундай сотторду тандамак деген маселе болмок да. Ошон үчүн бүгүнкү күндө баягы парламенттагы өзүнүн тең ата бийлик болуп, ошол бийлик бутакты дагы ушундай тең ата кылалык. Биз да тең ата бололук. Анан баягы 3 бийлик бутагы ортодогу тең салмактуулук болуп өнүгүүгө баралык деген вазипасын тилекке каршы аткара албай келатканы өкүнүчтүү да. Ушул сөздү улантсак, Курманкул мырза, сөзүңүздө жана айтып кеттиңиз, сот реформасында сотторду тандоодо бир кемчиликтер бар депчи, коомчулукта да бул сын өтө күчтүү. Сиз айтсаңыз, эмне үчүн бул сапаттуу сот, кесипкөй сотторду тандай албай жатабыз деп ойлойсуз да? Бул жерде мыйзамдарда күнөө барбы, же болбосо бир башка бир сырткы, бул Эритайым айткандай, сырткы бийлик күчтөрүнүн да бир таасири, же болбосо кийлигишүүсү барбы? Эми бул жерде көп факторду баса белгилесек болот. Биринчиден, өзүңүздөр билгендей, 2011-жылдары, 12-жылдары сотторду тандоо кеңешинин курамы көп болчу, билесиздер. Бардык жарандык коомдун өкүлдөрү жана башка соттордон бар эле да. А бул жанагы 16-жылкы конституциялык реформанын алкагында деп туруп, бул жерде сот өзүн өзү башкаруу принцибинен да тайып кеттик да. Тартип комиссиясын жарандык коомдордон киргизип, сот өзүн өзү башкарууга бул кийлигишкендик. Экинчиден, сотторду тандоо кеңешинин курамын 9га чүрүп койдук. 9га чүрдүк. Мурун 3 тур менен эмне, кандай экзамен алыш керек, эмнелер сураш керек тактап алышкан да, жана положение менен. Азыр 9 адам кандай критерийлер негизинде таңдап атат,
белгисиз да. Ал 9 адамда күнөө жок. Биз түзүп берген жана соттор кеңешинин иштөө регламентинин бул кемчилдиги да. Андан кийин сотторду мына карасаңыз, азыр тажрыйба жаш өлчөмүндө аябай жашарды. Мурунку тажрыйбалуу соттор сот болуп тандалбай калды. А бирок сотторду окутуу борборунда ошол өтпөй калган соттор жанагы билимдүү болуп өтүп келген сотторду окутуп атат кайра. Бул демек биз бардыгын эле кетирбей практикалуу тажрыйбалуу сотторду сот системасына кармап турушубуз керек экендин белгиси да. Белгиси. Ритай, мына азыр Курманкул мырзанын сөзүн улантсак, ошол сотторду тандоо боюнча же болбосо башка бир мыйзам актыларын, укуктук актыларды чыгарууда жогорку кеңеш жетиштүү деңгээлде бир мыйзамдык укуктук базаларды түзүп бере албай жатат десек болобу да? Негизи бул сот реформага эле тиешелүү эмес, жалпы эле парламентте мыйзам чыгаруу иши баягы санга карата көрсөткүчтөргө иштеп калганда биз 1000 баланча мыйзам долбоору депчи, а ошол мыйзамдын ичинде кичинекей эле бир пункт өзгөрүп койгондо ал сан болуп кете берет да. А биз кээ бирде айтабыз да, ошо бүт комитеттерден, бүт фракциялардан мына биз мисалы могул кодексти өзгөртүп атабыз, ошол жакта эмнелериңер бар алып келе деп туруп бир өзгөртүп туруп анан 2 жылга чейин өзгөртүү киргизбейбиз десе, ошол туруктуулукка алып келмек да. Анткени себеби бир комитет бир маселени көтөрүп келатса, экинчиси экинчини көтөрүп келет, экөөнүн ортосу бир 2 жума эле тиякта бир тамганы өзгөртөт, биякта башка тамганы, а ошо бири-бирине канчалык шайкеш келет деген маселе болбойт. Бул биринчи маселеси. Экинчиси, ушул соттору боюнча мыйзамды чыгарып атканда көбүнчө учурда кээ бирде ушундай эме болуп кетет да, мындай өзлөрүнө карата бир нерсе чыгарып атканмы депчи. Анткени себеби депутаттардын да кыздары бар, жубайлары бар, бир туугандары бар. Мисалы мына агай туура айтып кетти. Кээ бир учурларда жана жашарып кетти деп атпайбы, кээ бирде мисалы жогорку сотко соттук тажрыйбасы жок болсо деле барсын деген нормаларды дагы ушундай киргизгенге аракеттенишип, же председатель болсо ал тигиндей ушундай бир нормалар бар да, биз мынтип ким демилгечи болду экен деп карап турсак эле кызы үчүн жасап атса керек, баласы үчүн жасап атса керек деген ойлор келет да. И ошондой демилгелерди акырын бир башка маселелердин аркасынан киргизишет. Кээ бир учурларда мындай түшүнбөстүк, мен жана айтып атпаймынбы, мындай чоң принциптерди түшүнбөстүк бар. Мисалы конституцияга өзгөртүү киргизип атканда мен эмнеге агайды мындай сыйлайм, анткени себеби агай да ошол кезде айткан, мындай болбойт, конституцияда тең салмактуулукту бузуп атасыңар, азыркы системаны буза турган болсоңор кийин баягы көз каранды сот болуп калат, биз да көз каранды болобуз деп. То есть бул сотторго гана эмес, бүгүнкү күндө парламент өзүнүн дагы мындай мурун биз караганда тиги фракция тияка кетти, бул фракция бул жака кетти, ортосундагы эркин депутаттар каяка кетет болду экен деп ушинтип карачук да. Азыр кайсы маселе болбосун, эгер аппарат президентке керек болсо 100ге жакын эле добуш акырын гана чыгып калып атканы, бул парламенттин ушул чакырылыштын парламенти жөнүндө айталык да, ушул кыска мөөнөттүн ичинде тең салмактуулук, бири-бирине мындай атандашуу, анан өнүгүүгө кете турган, мисалы соттордун баарын прослушка телефондорун угуш керек деген мыйзамды агайдын, по-моему, фракциясы Өмүрбек Бабанов түрткөн. Биз ошондо айтып чыкканбыз, бул дүйнөлүк практикада туура эмес. Өзүн дагы, үй бүлөсүн баарын жөн эле кылмышкердей кылып мынтип прослушать эткен, бул туура эмес десек, болбой ошону демилдешкен. Мисалы биз айтабыз, эмне үчүн спецпроверка жасабайт? Мисалы сотко келаткан адам кол коюп берсин, мени спецпроверкага алгыла деп. Бүт менин мүлкүмдү, балдарымдын мүлкүн, бүт туугандарымдын мүлкүнүн баарын карасын деп атайын. Ошондо деле жасап атышат, но мыйзамсыз эле да, акырын бүт документтерин баарын чогултушат президентке. Анткени президент билиш керек да кимге кол коюп атканын. Ошолордун баарын туура нукка түшүрүп берсе, бүгүнкү күндө күчтүү сот бийлиги болмок, парламент өзү да күчтүү болмок. То есть мындай концептуалдуу маселелерден биз кичине артка кеткенибиз бул оркоюп көрүнүп калды да. Курманкул мырза, мына өзүңүз да жогоруда айттыңыз, жогорку кеңеш 7 мыйзам долбоорун кодекстерди эсептегенде кабыл алды дедиңиз да. Бул сот реформасын жүргүзүүгө бир жакшы өбөлгө болот деген бир коомчулукта ниет бар эле да. Бирок коомчулук демекчи ошол мыйзам актыларын парламент дүңүнөн кабыл алып койгондугу үчүн ал мыйзамдардын сапаты жок деген да кескин сын айтылат да. Сиз буга макулсузбу? Мыйзамдардын ар бир беренесине добуш бергенде гана сапат
бакыты деңгээли көтөрүлмөк дейт. Мен сиз берген суроо боюнча макулмун. Анткени парламенттин сот реформасына карата иштөөсүн аракетин мен көрсөтүп кеттим да. 7 кодекс кабыл алды. Биз парламент кол кабыш кылып атат, сот реформасын жүргүзөлү деген ойдо деп. Сөзүмдүн башында эстесеңиз, кабыл алуу процедурасы бул туура эмес болгон. Ар бир кодексти талдаганга мүмкүнчүлүк да болгон эмес. Ал убакта 7 кодексти өткөрөсүңөр деп ура менен кабыл алынып кетти. Бир канча кодекстер боюнча аталыштары мамлекеттик тилде которулмас жок кабыл алынып кетти. Бүгүн мына мыйзам ишке кирди, эртеси күнү ызы чуу чыгып мына канча кодекстердин азыр 60-50-40% өзгөртүлүп атат. Бул демек, бул өзү далилдеп атат, бул кодекстер формалдуу туура эмес кабыл алынгандыгын. Бул кодекстер кабыл алынып жатканда баардык кодекс боюнча мен каршы мнение билдиргем, каршы добуш берип, бүгүнкү боло турганды баса белгилеп айтып атканбыз. Бул туура эмес, мындай жол менен болбойт деп. Бирок эми жалпы кабыл алынып бүгүн ишке кирип кетти. Кемчилдиктер кодекстер боюнча толтура. Мыйзамды бир эле кодекс эмес, жогорку кеңеш кандай мыйзам кабыл алса, ар бир статья боюнча талкуулап, керек болсо 9 комитеттен өткөрүп талдап алыш керек. Биз дайым айтып жүрбөйбүз, мисалы үчүн кээ бир өнүккөн мамлекеттерде 25-12 мыйзам кабыл алса, бизде 400 мыйзам кабыл алат деп. Ошо менен мактанабыз да. Жок, мактанган эмес. Бул дегене бизде ошондой түзүлүп калган экен. Мен өзүм көз карашымда мына депутат мыйзам жазат, мыйзам чыгарыш керек дейт. Негизи биз регламентти оңдоп мыйзам түрүндө жазып, депутат мыйзам жазбаш керек да. Депутат мыйзамды кабыл алыш керек, анализдеп, иликтеп, оң терс жактарын талдап туруп. Ошондо биз жанагындай бир буква 2 тамга алмаштыруу мыйзам долбоорлор. Мыйзамды ким жазыш керек энди? Мыйзамды менин көз карашымда мамлекеттик түзүлүш, укук жана башка боюнча депутатка демилгелөө мүмкүнчүлүк берсе болот. Чарбалык, башка экономикалык маселелер боюнча буну өкмөт тиешелүү орган жазып бериш керек. Жогорку кеңеш депутат аны талкуулап, эгер мамлекетке келечекте пайдасы тийсе кабыл алыш керек, зыяны келсе четке калыш керек. Мисалы үчүн азыр мыйзам боюнча депутат, анан кийин өкмөт гана мыйзамды демилгелей алат. Эл дагы демилгелей. Коомду, эл да бар. Башка коомдук уюмдар, башкалар демилгелей албайт. Ошо коомдук уюм баары эл да, шайлоочулардын аты кирип келет. Болуптур. Ритай, мына сот реформасын жасоодо жогорку кеңеш, жогорку сот, жолсо анын пленуму, башкы прокуратура жана башка укук коргоо органдары мындай биргелешкен түшүнүүчүлүк деңгээлде, координацияланган деңгээлде иш алып барышпайт. Ар кимиси өзүнүн эмесине кызыкчылык үчүн гана күрөшүшөт деп атат. Мындай мыйзамды бирдей аткаруу деңгээли жок дегенде сын бар да. Сиздин көз карашыңыз кандай? Эми андай деле болбош керек. Биз кээ бирде ошо айтат го, келе баарыбыз биргелешип мындай алдыга жылабыз депчи. Бул атайын түзүлгөн ушундай бири-бирине андай салмак альтернатива болуп, эгер соттор туура эмес ишке барса, прокуратура аларга көзөмөл жүргүзүп туруш керек. Кылмыш иши козголуп, то есть ар бир орган, мисалы мен сот болсом, мыйзам жаман болсо мен айтышым керек. Мен могул чечимди ушун үчүн чыгарып атам, анткени мындай мыйзам бар. А бул мыйзам жакпаса, барып парламентке барып муну оңдоп келе, ана мен силердин мыйзамыңар негизинде чечим чыгарам деп. Ошон үчүн ар бир бийлик бутактын өзүнүн баягы эмеси болуш керек да, баягы мен эмне вазипаны аткарышым керек деген түшүнүк болуш керек. Мисалы өзүңөр билесиңер, баягы соттор парламенттин алдында отчет бериш керекпи же бербеш керекпи деп бир маселе чыкпадыбы, ошо конституцияга чейин кайрылыпчы. Эми ошол жерде чындыгын айтканда баардык вот Кыргызстанда эмне болбосун ал парламентке отчет берилиш керек, подотчетный болуш керек да, анткени биз парламенттик мамлекетпиз. Но бирок кантип отчет алып атат? Ошол жагын парламент өзү ойлонуш керек болчу. Анткени себеби чын эле баягы чакыртып, эми тигил ишти эмне үчүн тигинтип чечтиң элең, а бул ишти эмне үчүн мынтип чечтиң эле деп депутаттар, түшүнбөгөн депутаттар ошондойго чейин барчу. А фактически алар мындай маселелерди көтөрүш керек. Эмне үчүн силердин баардык чечимдериңер порталга чыкпай атат? Эмне үчүн силердин порталыңар монтип обобщение жасаганга мүмкүнчүлүк бербей атат? Биз силерге акчаны бөлүп бердик, эмне үчүн ачык айкындуулуңар жабылып атат?
эмне үчүн силер видео наблюдениялардын баарын коюп атасыңар дагы, но бирок элдер сураса аларга бербейсиңер. А биз кимге үчүн миллион деген акчаны берип, ошо видео наблюденияларды ишке ашырып атканыбыз эмне себептен деген суроолорду берсе, бул абдан туура суроо. Анткени себеби парламент акча бөлүп берет, акча бөлүп бергенден кийин натыйжасы кандай, ошону кайра сурап алыш керек. А бизде баягы кичине мындай түшүнбөстүк болгон үчүн жанагындайга чейин кетип калдык да, баягы бийлик ортосундагы жана силер айтып аткан тирешүү баягы кээ бирде ошо түшүнбөстүктөн да пайда болот да. Курманкул мырза, мына коомчулукта дагы бир маселе бар. Мына акыркы жылдары кылмыштуулуктун көбөйүп кетишине жана сиз өзүңүз белгилеп отурган 7 кодекс жана мыйзамдардын ашкере гумандаштыргандыктан улам ушундай кырдаал түзүлүп жатат деп атат да. Жана 7 кодекстерде мыйзамдарга кайрадан бир өзгөртүү киргизүү барбы? Сиздин оюңузда кандай? Киргизиш керекпи? Эми азыр жогорку кеңеште бул кодекстер боюнча баардыгы боюнча өкмөт тараптан келип өзгөртүүлөр сунушталып атат, киргизип жатат. А кылмыштын жанагы түрү көбөйүп кетти дегенге өзүңүз суроого жооп берип койдуңуз. Бир кылмыш кодекстин ордуна мурунку кылмыш кодекстин ордуна 101 энеси ашык кылмыш кодекс кабыл алдык. Мурунку административдик кодекстин ордуна жоруктар, бузуулар кодекси деп 2 кодекс кабыл алдык. Мурунку 2 кодекстин ордуна азыр 3 кодекс бар, 200 статья ашык. Анын кылмыштын түрү көбөйөт да. Биз гумандуулук деп мисалы үчүн жорук деген Кыргызда жорук үчүн адам жооп берген эмес, кылмыш эмес да бул. А жорукту биз кылмышка теңеп алдык да. Жорук жоосун үчүн бүгүн жооп берип атышат. Бул оңдой турган көп маселелер бар. Негизи мыйзам кабыл алынды, артка жол жок, бирок биз мындан ары оңдошубуз керек, оңдоп түзөш керек. Азыркы мына Рита айым айтып кетти, мамлекеттик максаттуу программа бар, сотторду жалпы республикалык бюджеттин 2%-ын өкмөт төлөп бериш керек. Бирок буга чейин ал пайызды эч качан бөлүп бере элек. Ошону бөлдүрүп, соттордун бир эле материалдык техникалык базасын чыңдабастан соттордун эмгек маянасын жогорулатышыбыз керек. Эгерде сотту кынтыксыз иштетебиз десек, ага жетишер айлыкты берип туруп анан баскан тургандан бери көзөмөл кылсак, ошондо натыйжа берет да. А техникалык базаны түзүп коюп, ачка сотту бир комнатка камап койсоң да мыйзамдуу чечим кабыл албайт. Башка мамлекеттик органдарга караганда соттордун айлыгы бир нече эселеп көбөйдүбү? Ошол мындай оң натыйжа. Жок, ушун түшүнүктөн биз keçишибиз керек да. Бир нечеси эмес, көп болсо 10 миң көптүр. Сотту дүйнөдө сот, судья ол жойгон айлык алат. Ал бирөөнүн көзүн карабаш керек, кызыкчылыкка көңүл бурбаш керек. Эгер биз адилеттүү бийликке жетебиз десек, бул жолду таңдап барышыбыз керек биз. Рита айым, мына талап боюнча мыйзамдар күчүнө киргенден 6 айдан кийин алардын турмушта аткарылышы, көзөмөлдөнүшү боюнча бир мониторинг же болбосо мындай талдоолор болот экен да. Кыргызстандын мисалында ушундай барбы? Мына биздин кодекстер кабыл алынган 1 жылга жакындап калды. Ооба. Ушундай бир Президенттин- кандай аткарылып атат биздин мыйзамдар? Президенттин алдында ушундай жумушчу топ түзүлгөн. Ал жерге баягы профессорлор, аттуу баштуу кишилерди киргизгенге аракеттенди. Тилекке каршы жарандык коомдон дагы киргизишиптир, но бирок бизде болгон эмес, мындай башка жарандык коомдорду киргизип коюштур. Но биз ошентсе деле баягы үмүтүбүздү үзбөй эле жазып баштадык, кайсы жак иштебей атат, кайсы жак туура эмес болуп атат деп. Анан ошо жалпы парламентарийлерге биз бир мамлекетте турабыз. Биз жашоону оңдоп кетсек, баарыбыз жакшы мамлекетте жашап калабыз. Келечегибиз бир, балдарыбызга калтыра турган нерсе. Ошон үчүн бүгүнкү күнүбүздү ойлобой, келечекти ойлой турган болсок, анда регламентке, жанагы мыйзамга кантип өзгөртүү киргизген процедураларын да оңдосок да, мисалы, жалпы жарыялап туруп, мынакей кылмыш кодексине өзгөртүү киргизет. Кайсы комитетте, кайсы депутатский группаларда, жеке демилге болсо, 1 айдын ичинде бүт сунуштарыңарды бергиле деп туруп, анан бир киргизип туруп, киргизгенден кийин жок дегенде 1 жыл таптакыр ошону тийбейбиз деп. А то бир кодекска 15, 20, 25ке чейин өзгөртүү киргизип кеткен, бул нонсенс. Курманкул мырза, сиз жыйынтыктап бериңизчи, биздин 1 мүнөт убактыбыз калды. Сот системасы канткенде, кандай шартта өзүнчө бир бийлик бутагы болуп алат, мындай көз каранды эмес бийлик бутагы болуп алат? Албетте бул сот бийлиги дүйнөдө алдыңкы демократиялуу мамлекеттердин практикасына таянсак, көз карандысыз орган катары калыптаныш керек. Ага биз аракеттенишибиз керек. Канткенде мына азыркы биз айтып аткан 7 кодекстин алкагында буну оңдоп түзөтүүлөр жүргүзүшүбүз керек. Анан эч кандай бир тоскоолдуктарсыз соттордун эмгек маянасы социалдык жактан жакшырысын алып барышыбыз керек. Эгерде биз
көз карандысыз судьяны калыптандырабыз десек, ага жетишерлик эмгек маяна беришибиз керек. Жетишерлик эмгек маяна болсо, ал башка укук коргоо органдарынан да коркпойт, башка бийликтен да коркпойт. Ал 24 саат жумушун ойлонот. Рахмат, урматтуу радио көрөрмандар. Бүгүн биз сотторду тандоо, аларды коррупциядан арылтуу, дегеле адилеттүүлүккө жетишүү, тиешелүү мыйзамдар менен камсыз кылуу максаттары, дегеле сот системасын канткенде толук кандуу бийлик бутагына айландырабыз деген темалардын тегерегинде кеп кылдык. Бүгүнкү биздин талкуубузга Жогорку Кеңештин депутаты Курманкул Жолошев жана укук коргоочу Рита Карасартова катышты. Берүүнү мен Бакыт Орунбеков алып бардым. Кайрадан эфир аркылуу жолукканча саламатта калыңыздар. Угарман, азаттыктан уктуруубузду Санжыра радиосунун жардамасынан соң улантабыз. Байланыш үчүн айына бир гана жолу төлөнү жана ал жөнүндө башка камсанабоону каалайсыңбы? Күн менен түнгө бөлбөстөн ири интернет топтомун каалайсыңбы? Переходи на О30 күн тарифи сен үчүн. Кошул да күн менен түнгө бөлбөстөн 40 гигабайт интернетке толук бойдон ээ бол. Тариф Кыргызстандын бардык аймактарында жеткиликтүү. Переходи на О30 күн. Жөн гана пайдалуу, жөн гана ыңгайлуу. Толук маалыматты 552 номери жана О4 сайтынан алса болот. Ишмердүүлүк Кыргыз Республикасынын аймагында лицензияланган. Жарнамалык кызматтын номери 440544 Санжыра радиосу. Азаттык алысын, акыйкат, ак сөз, ачык коом. Бишкекте кечки саат 7 ободо Азаттык радиосу. Саламатсызбы, кадырлуу угарман. Азаттык радиосунун 15 октябрь шейшемби күнкү кечки берүүсүн баштайбыз. Студияда Элиза Кененбаева, алдыдагы жарым саатта Крим төбөлү аткан Азиз Батукаевдин түрмөдөн мыйзамсыз бошотулушуна байланышкан сот отуруму бүгүн Алмазбек Атамбаевсиз уланды. Каталонияда жикчил лидерлерди колдогондор толкуду.